Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар, мырзалар, СК Продакшн Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн дагы да болсо «Көңүлдүү жигиттер» күлкү долбоорунун сахна артынан сиздер үчүн сонун репортаж тартуулаганга даярданып турабыз. Биз менен болуңуз дейбиз. Подписацияны басып, коңгуроону басып, катталып койгонду унутпаңыз. Бүгүнкү оюн абдан бир сонун, жогорку деңгээлде өтөт, анткени Ош шаарынын мэриясынын колдоосу менен, Ош шаардык маданият башкармалыгынын колдоосу менен Ош шаарынын мэринин кубогу экинчи ирет Орто Азиянын деңгээлиндеги командалар менен уюштурулуп жатат. Кадыр Жарматов жетектеген «Көңүлдүү жигиттер» күлкү долбоорунан репортаж. Кеттик анда. Достор, буюрса, элди киргизип башташта биз болсо уланта беребиз. Менин жанымда Баткен курама командасы. Ассалам алейкум! Алейкум ассалам! Кандай даярдык? Сонун, бирок үн жок, ака, бул сүйлөсүн. Жакшы, кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, сонун. Зыңк. Буюрса, иншаллах, даярдык сонун. Настрой сонун. Торнадонун бүгүнкү оюндагы өзгөчөлүгү кандай, тагыраагы Баткен командасынын? Баткен командасынын бүгүнкү күндө өзгөчөлүгү: Баткендин намысын коргоп келатканыбызга байланыштуу жоопкерчилик өтө чоң. Буюрса, бүгүн сонун, мындай достукту, биримдикти бекемдөөчү сонун тамашалар күтсөңүздөр болот. Ошол, кошулам Тазимге. Баткен эле эмес, Араван районунун командасы. Алай деле, алай деле. Кыскасы, команда Торнадо, Кызыл Кыя атынан. Атынан. Баткен командасында, билишибиз боюнча, афишада башка жигиттер да, алар келген жокпу ошондо? Алар, тилекке каршы, кээ бир себептер менен келе албай калды. Ошондуктан азыр Торнадо командасы, бирок Баткен облусунун атынан. Жакшы. Мындан кийин дагы только Баткен облусунун атынан ойнойбуз. Ошондо Торнадо деген ат жок болобу? Жок, Торнадо болот. Просто айтылганда, Ош кыргыз өзбек университети эмес, Баткен облусу, Кызыл Кыя шаары, Торнадо командасы. Сонун. Даярдыктар кандай? Кандай келдиңер? Редактурадан кандай өттүңөр дегендей? Даярдык жакшы. Редактурадан, буюрса, эч кандай нерсебизге тийишкен жок, кыркышкан жок. Эми бүгүн элге салабыз, анан өзүбүз коштук, а только коштук, алган жок, коштук, рахмат. Сонун. Жигиттер, кыздарыңарды сахнага алып келбегиле, анткени аякта мен болом. Все мои волки делают. Достор, менин жанымда дагы бир мыкты команда, Казакстан Республикасы, Шымкент калаасынан келген Миллион командасы. Ассалам алейкум! Настрой кандай? Настрой четкий го. Күчтүү, күчтүү, жакшы. Күчтүү. Окей, күчтүү го деп кой. Жакшы, настрой сонун. Буюрса, сиздер былтыркы жылы кубок алып кеткенсиздер, быйылкы жылы Айта бермеңиздерчи, быйыл бермей коер да, былтыр алган деп. Биринчи ирет келип атырбыз, алган жокпуз. Өзбекстан менен бирге алдык го биз, быйыл өзүбүз алсак. Өзүңүздөр алыңыздар, э. Азыр балдар айтышты, Кадыр аке менен сүйлөшүп коюшуп туруп, миллион алат экен деди. Коркпаңдар, жигиттер. Айтып койдум эле. Өзүбүз го. Ал жалган, э? Ал жалган, шутка го эми. Бирок ар шутканын түбүндө не бар дейт, чындык бар дейт. Ош шаарында дагы Миллион командасынын анча мынча күйөрмандары пайда болду. Бар. Ошол күйөрмандарга бир кайрылуу сөзүңүздөр болсо. Кымбатты күйөрмандар, миллион фандар, баардыктарыңызга чоң рахмат. Бир туугандар, аман болуңуздар, бизди колдоп жүргөндөрүңүзгө миң рахмат. Бүгүн буюрганын көрөбүз, бизди колдоодо токтотпаңыздар. Алла кааласа, Ошко, жалпы Кыргызстанга жылда келип туратын болобуз колубуздан келгенче. Рахмат. Сиздерден тек гана колдоо күтөбүз. Сонун. Бүгүн Миллион командасынын кандай өзгөчө зверь, өзгөчөлүгү эмне болот? Өзгөчөлүк формамыз өзгөчөлүк болот. И азыр оюнда көрөтүн болосуздар, азырча ол жасырын боло турсун. Сюрприз. Шоу, шоу. Биздин Алматы калаасында Эшик деген шаарда алтын адам табылган. Бир алтын адам. Ал Оштун ар бир адам биз үчүн алтын адам. Помните одну фразу: все любят, но не сразу. Помните одну фразу: все Кошуна Өзбекстан мамлекетинен келген бул команда биринчи жолу эмес, буюрса, үчүнчү жолу, э. Агалар командасы, бир кол чаап коюңуздар. Кандай келдиңиздер? Вообще maza qilib yuboryapmiz. Biz doim yaxshi ko'ramiz. Shu turishim bilan Sulaymon tog' ko'rinishiga shu maza qilib yuboraman. Yig'lab yuboraman to'g'risi, yaxshi ko'raman bu yerda. Ош эмнеси менен жагат негизи? Ош mehmondostligi bilan yoqadi bizga. Andijon yaqinligi ham yoqadi-da Andijonga. Birinchisi yaqin, bu yoqqa tez-tez kelib turamiz, shunisi yoqadi. Сизгечи? Улантабыз, мен ham qo'shilaman shunga. Уланта берели. Настрой кандай оюнга? Вообще zo'r, to'g'risi, kechasi bilan uxlamadik, maza tayyorlandik, repetitsiya qildik. Yaxshi kutib olganinglarga rahmat aytmoqchimiz sizlarga, bizni qo'llab quvvatlaganinglarga rahmat. Do'stligimiz doim abadiy bo'lsin. Настрой 1000, 1200 qilib qo'yamiz. Endi gapni oxiriga keladigan bo'lsa. Davom etamiz. Ha, o'yingami? Настрой zo'r. Biz 2 kun bo'ldi kelganimizga. 2 kundan beri shu O'shdagi restoranlarga aylanib yuribmiz. Aldayapti, repetitsiya qilganimiz yo'q. Hozir qilib oldik. Hozir repetitsiya qilib oldik. Faqat yediroq. Kayfiyatimiz zo'r. Biz O'shga aytyapman, yaqinlik uchun kelaveramiz, o'rganib qo'yamiz. Biz O'zbekistonning Andijon viloyatidamiz. Andijonda o'ynagandek o'ynayapmiz. Chunki hammamiz andijoncha gapiryapmiz. Жакшы. Дагы айта турган нерсе, сиздер буга чейин кубок алып кеткенсиздер. Бүгүн буюрса кандай? Olib ketamiz. Bugun olib ketamiz. Hech qaysi inson yutkazamiz, biz yutkazib ketamiz demaydi. Qo'ldan kelgancha muxlislar yoqsa, зритель ga xudo xohlasa olib ketamiz. Agar bermasa ham baribir pulimizga olib ketamiz. Yutdik deb boramiz yoqqa. Негизи буга чейин былтыркы оюнда сиздер диплом алып кеткенсиздер. Кийин кубок берилдиби? Кубок berildi. Biz kubok olib ketganmiz. Biz kubok olib ketdik. Keyin diplom berildi. Казакстан диплом. Diplom olib ketdi. Рахмат сиздерге, бир чоң ийгилик каалайбыз оюнда. Жакшы бир өзгөчө бир элге бир сиздердин мындай күйөрманыңар пайда боло баштады. Ошол саатында көпчүлүгүнөн биз азыр сурап көрдүк. Анча мынча агалар командасын колдоп келген күйөрмандар дагы бар. Аларга бир кайрылып коюңуз. Rahmat, sizlarni rosa yaxshi ko'ramiz. Biz qo'llab quvvatlab rahmat. Katta olamiz. Kattakon rahmat. Biz sizlar bilanmiz hamisha. Kattakon rahmat sizga ham. Sizga ham rahmat aka. Doim kelsak, mana shu qator turgizib olasiz aka, to'g'risi bizga gaplar olasiz. Aka, siz repetitsiya umuman qildirmaysiz, har yili kelamiz. Rahmat aka. Ha, mana shu odamni deb bo'lmasa repetitsiya qilardik hozir mana shu. Rahmat aytamiz. Akajon, sizga kattakon rahmat. Ishlaringizga omad tilaymiz. Hamisha siz ham Andijonga o'tgan aka, mehmondo'st xalq Andijon. Sizlarga kattakon salomat bor. O'sh shahriga Andijondan kattakon alangali salom. Ko'ngilli yigitlar hozir hamma yoqda eng zo'ri bo'lib ketyapti. Au! Мыкты командалардын бири Борбор калабыз Бишкек шаарынан келген Бишкек курама командасы. Ассалому алейкум. Настрой кандай? Сон. Даярдык мыкты. Мощный. Менде да сурап койсом болот. Биз кечээ келдик. Эртең кетебиз деп кой. Даярдык Кудай буюрса жакшы. Даярдык жакшы, ушу 3 команда кошулуп келгенибизде, бизден жок да Юсмайлданчы. Аябай кыйналдым болор. Жалгыз сурап атасың а ошондо. Силердин кадырыңарга жеттим. Мындан кийин айтканыңар кылам деп койсуң, жакшы. Ошон үчүн сага тамаша болуп аткан турбайбы ар дайым, э, бир өзүң болгон үчүн. Жакшы. Ким алгачкы жолу келди Ошко? Мурас. Сиз дагы, э? Ош эмнеси менен жакты? Ош эмеси менен жакты, меймандостугу менен. Алгачкы жолу, биринчи жолу келип, мындай машинада келатканда эле элдерди карасаң, мындай баягы шаардагыдан айырмаланып, шаарда эч ким эч ким менен иши жок, мындай баарынын настроениясы жок жүрүп жатат го. Бишкекте мындай көбүнчө адамдар, Ошто көбүнчө адамдар мындай бири бири менен учурашып, алек алып, мындай кичипейилдүүлүк байкалат экен, анан өзүңдү мындай уверенный, жакшы сезип калат экенсиң да. Элди күлдүрүш кыйын, бирок күлүш Күлкү долбоорунун сахна артындагы командаларды даярдаган, аларды редактировать эткен биздин Садык Нышанбай уулу агабыз. Кандайсыз? Жакшы, өзүң кандай? Катуу сүйлөйм же секин сүйлөй берейинби? Боло берет. Боло береби? Боло берет. Кандай? Оюн кандай? Даярдык кандай? Командалардын маанайы кандай? Азыр командалардын даярдыгы баары жакшы. Кудай кааласа мыкты сутат. Баарына ийгилик каалайбыз. Негизи баардыгынын мындай не деп коет? Настрою жакшы. Баардыгы утам деп турат да. Утулабыз деген команда жок. Баарынын ою ой жакшы. Кудай кааласа бүгүнкү оюн жакшы өтөт деген үмүттөбүз. Эң негизгиси ошо бүгүнкү оюнду уюштуруп аткан Кадыр агабызга жана Ош шаарынын мэрине чоң ыраазычылык билдиребиз. Аябай сонун оюнду уюштурганга себепчи болуп атат булар. Ошо даң-даң. Негизи Ош шаардык маданият башкармалыгынын колдоосу менен өтүп аткан оюн салтка айланып калды буюрса, салтка айланып калды. Пландар кандай алдыда? Сиз менен Кадыр агабыз бөлүшүп атабы, пландар кандай болот? Алдыда кандай дагы чоң оюндар болот? Көңүлдүү жигиттер, пландар чоң буюрса. Буюрса дагы ушул кошуна мамлекеттерден дагы да командалар чакырып, чоңураак кубок өткөзгөнгө дагы аракет кылабыз. Экинчи планыбыз, дагы жаш командаларды алып чыгабыз деген пландарыбыз бар. Анан ушул оюнду жайылтып, бир эле Ошто эмес, Бишкек, республиканы кыдырып, жакшы чоң чоң оюндарды уюштурабыз деген ниеттерибиз бар. Башкы редактор Садык Нышанбай уулу агабыз болду, биз улантабыз. Дагы бир сонун команда Кыргызстандын атынан, Жалал Абад облусунун атынан Жалал Абад курама командасы. Бир кол чаап коелу, жигиттер, башында. Настрой кандай? Настрой жакшы, буюрса. Бул баягы СНГ мамлекеттерге катышып аткан оюн, чоң оюн. Бул оюнга биз жакшылап, сонун кылып даярданып келдик. Бул агаларыбыздан сурасаң, жакшы жооп беришет. Өтө сонун даярдык. Күнү түнү уктаган жокпуз. Чынын айтсам, 20 күндөн ашык го дейм. Бир айда. Көздөр кызаргандан билинип атат уктабай. Мердин кызынан кандай өзгөчөлүк болот бүгүн? Буюрса, жакшы эле өзгөчөлүктөр болот. Болот, албетте. Менде деле ошол жакшы эсте калчу шутка болот. Мердин кызынан да жакшы жарам мен бүгүн. Жакшы. Мэр бар бүгүн, сөзсүз, э? Конечно. Ар бир оюнда мэр болот. Бул биздин фишкабыз. Даярдык кандай өзү негизи? Даярдык, чынын айтканда, өткөн оюнга караганда бунусуна даярдык өтө күчтүү. Негизи бул оюнга биз атайын Францияга барып даярданып келдик. Францияга барып, ал жакта 10 күн даярдандык. Анан кичине эс алып, анан келдик да буякачы. Ыраазычылык билдиребиз. Бизди Францияга жөнөтүп, ошол жактан даярданып, анан бул жака бирок спонсор жок келип калдык да. Жөн эле келдиң, э? Ооба. Көрөрмандарга кайрылуу. Көрөрмандарга буюрса, көрөрмандар бизди колдоп келген Жалал Абад туугандар, жакшы мыкты деңгээлде оюн көрсөтөбүз сиздерге. Уят кылбайбыз деген үмүттөбүз. Сиздер да колдоп коштоп туруңуздар. Буюрса, оюн жакшы деңгээлде өтөт. Жакшы көрөбүз. Жалал Абадтыктар барбы? Жалал Абад командасына ийгилик, бир кол чаап коюңуздар. 350 сом болду, э? Азыр беребиз оюндан кийин. 400 сом, 50 сом берип койсоң кайра. Ит үрө берет, кербен жүрө берет. Достор, менин жанымда Ош шаарынын командасы, Ош шаарынын намысын коргоп аткан команда. Андай өзгөчө бир взгляд кылып коюп. Даярдык кандай? Азыр, анам не дейли? Даярдык жакшы, сонун. Даярдык. Катындарыбыздан сураш керек таныш. Буюрса, сон. Даярдык сон. Эмне өзгөчөлүк бар бүгүн? Мен бүгүн ошо өзгөчөлүк сизди 41 десек. Сиз жоксуз, биздин командада ошол эле. Мен өзгөчөлүк бул мен аялынан урса сурай элек, ошон үчүн сүйлөй албай калып тур. Сүйлөй албай. Эмне жөнүндө айтып берейин? Өзгөчөлүк формада. Жан костюм алып берсең кандай экенсиң? Формада. Аренда калган болсо. Кандай даярдыктар өзү негизи жакшы эле болот да. Анан Арапбай командага кандай? Официально кирди, официально эмне өзгөчөлүк кылат бүгүн? Бүгүн дагы бир выход бар да. Бүгүн өзгөчөлүкчү лагман чоёт. Буга чейин самса болгон болсо. Жаным сен ышкыңдан ремиксине келейин. Ошол эми бу дагы деле уруксат элек. Эми Кудай билет, даярдык, ооба, уруксат берди, чалдым. Эми жакшы эле даярдандык. Кудайым буйруса, анан эми эл тараза элсинче. Тамашаларыбыз кандай болот, эл чечип берет. Ошондуктан алдын ала бир нерсе дешибиз дам кыйын. Ошол үмүт кылабыз. Просто так үмүт кылабыз, болду, сенин лимитиң түгөндү. Кайра баштан чек алып кет. Алмазда кандай выход бүгүн? Бүгүн менде эч кандай выход, сыхыт, мыхыт, тыхыт жок. Анткени чоң оюн, команда менен ойнош керек. Же саясат же башка нерселер болбойт. Себеп чоң оюнда андай нерсе кылса болбойт. Болбойт. Саясат аралаштыра албайбыз. Кайрылуу. Урматтуу күйөрмандар. Урматтуу күйөрмандар, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга чоң рахмат. Ошингтон командасы Кудай буюрса сиздер үчүн жакшы сонун маанай тартуулаган колдон келишинче дагы аракет кыла беребиз. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Алга Кыргызстан. Динамикасы менен белгилүү болгон Ош шаарынын бир сонун командаларынын бири Авиатор командасы. Жигиттер, настрой кандай? Бир кол чаап коелучу оюндун башында, э? Кандай, жакшыбы? Жакшы, рахмат. Даярдык жакшы, э? Жакшы, Кудайга шүгүр. Сиздер оюндан көп күтөбүз. Коноктор, конок катары. Настрой жакшы. Сон. Бар сон. Негизи бул жигиттин көпчүлүк учурда билет болушуңуздар деле керек. Атасы бир сөздөрдү айтат. Бүгүнкү оюнда атаң эмне деп сөз айтты? Атам бүгүн эме деди? Апаң сүйлөйт дедиби? Байрак ошодо дейт. Жакшы, сонун. Оюндан сырткары сиздер, негизи эмнеге команда оюнга келбей калды, негизги оюнга? Оюнга балдар состав кандайдыр бир мындай түшүнүксүз болуп аткан да. Азыр эми состав, кудай кааласа, эски состав менен жаңы состав чогулуп, буюрса, жеңиштер алдыда деп ойлойбуз. Жакында жаңы эски составдын дагы байкелерибиз келет, авиационныйды бүтүп келишет, баары алдыда буюрса. Буюрса, кийинки оюндарда Авиатор командасын күтөбүз. Ооба. Биз менен, достор, Авиатор командасы болду. Буюрса, Авиатор командасын кийинки оюндарда негизги составда көрөбүз. Кол чаап койгула, жигиттер. Сонун. Бул агабыздын Кыргызстанда дагы көрөрмандары бар, себеп дегенде бул агабыз бүгүнкү оюнда Өзбекстандан Янги Юлдуздар командасынын капитаны катары, ал эми мындан сырткары дагы Браво командасынын оюнчусу, Талиб агабыз. Кандай келдиңиз Ошко? Judayam zo'r keldim. Avvalambor, assalomu alaykum, Qirg'iziston xalqi, O'sh shahriga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Kadir og'aga rahmat. Bu yil birinchi qatnashishimiz, judayam yaxshi kutib olishdi. Xudo xohlasa, mana festival boshlanishi arafasida, xudo xohlasa, sahnada ham yaxshi kutib olishadi degan umiddamiz, xudo xohlasa. Siz O'shga qancha jil keldingiz? O'shga qaysi yo'l, nima deysiz? Qanchancı жолу келдиңиз? Биринчи жолу же экинчи? Ikkinchi yo'l. Bir o'zim ikkinchi yo'l, komanda birinchi yo'l. Команда биринчи жолу келди. Ош эмнеси менен жакты сизге? O'sh mehmondo'stligi, mehr oqibati, do'stligi. Xudo xohlasa, kelishimiz ikkinchisi yoki birinchisi bo'lmasin, xudo xohlasa, keyingi o'yinlarda qatnashuv nasib qilsin bizga. Командаңыздын күйөрмандары бизде дагы бар экен Ош шаарында, биз азыр сурап көрдүк. Ушу күйөрмандарга бир жакшы сөзүңүз болсун. Qirg'izistonlik muxlislarimizga avvalambor bizni ozgina bo'lsa ham mehnatimizni tomosha qilayotganligi uchun kattadan katta rahmat deb qolamiz. Shu ozgina vaqtinglarni bizga ajratib, bugungi o'yinga ham manimcha kelishgan degan umiddamiz. Vaqtinglarni ajratib kelganinglarga rahmat. Har doim boringlarga shukur. Sizlar borsizlar, biz bormiz. Rahmat. Негизи Ош шаарындагы күйөрмандар деп калдык. Браво командасынын жеке концерти 2021 кайсы айда болот? Sentyabr oyida bo'ladi. Sentyabr oyida. 10 kun bo'ladi, kunini aytmayman, 10 kun sentyabr boshida bo'ladi. Даярдык башталдыбы Браво? Boshlandi. Башталды. Boshlandi. Мынакей, достор, Браво командасынын күйөрмандары бар болгон болсо, анда сентябрь айында жеке концертке даярданып туруңуздар. Рахмат, рахмат чоң. Рахмат. Биздин досубуз, мыкты досубуз, өзгөчө досубуз Арапбай улам-улам самсаны. Соода кандай? Соода эң башталды, эми келдим. Канча самса алып келдиң? 100 алып келдим. Кечээ Инстаграмдан көрдүк, көбүрөөк самса сат деп сени суранышты да. Ооба, көп уктум, окудум. Ооба, ошо 100 алып келишим. Өткөнкү оюнда дагы сага жолуккан элек. Бүгүн сахнага чыгасыңбы? Чыгам, сөзсүз. Эмне оюн, эмне көрсөтөсүң, кандай тамаша? Кадимкидей эле согуш учурундагы немени көрсөтөбүз. Кыска эпизод да. Кыска эпизод бар. Сени көпчүлүгү сурап атышат, анан Инстаграмыңа көбү сурап атат, ошон үчүн Инстаграмыңды айтып койсоң бияка. О, Инстаграм оңой эле. Арабой официал Ош. Ошо, калгандар баары фейк. Самса деген жазуусу жок. Жок. Мен анча мынча көрдүм, самса деген жазуулар бар. Жок, ал фейк. Жөн эле. Эми Нурсултан байке, келиңиз, келиңиз, келиңиз. Келиңиз. Өткөн оюнда сиз айттыңыз эле, коньяк дагы доо болуп атат да. Коньяк. Мен азыр унутуп калыптым, Арапбай, мына оюндан кийин сага сөзсүз коньяк бар, ёп твою. Эч ким алып бере элек, досум, сага мен алып берем сага, хорошо, коньякты. Эркекче алып берем. Өлгүчө эчкин тирик. Майлы, мынериңе иччи, мынериңе чейин иччи. Нурсултан, рахмат чоң, рахмат чоң. Өткөндө сиз коньяк боюнча сөз айттыңыз эле. Ошол Инстаграм баракчаларда көпчүлүгү сиз дагы көргөн болушуңуз керек. Анча мынча жерлерде бөлүшүп, ошон үчүн Арапбайга коньяк алып берип койгула деп суранып атышат да көпчүлүгү. Көп мага вообще көп жөнөтүштү да, ушул баланы эмне кыйнадың, коньяк алып берип койбойсуң депчи, мен баарын айттым. Арапбай өзү ушунча самса сатат, бирок самсасыз коньяк алып ичпейт да болчу, ошонун акчасына только мындай алып бергенде ичет болчу. Бүгүн оюндан кийин сөз болот Арапбайга. Көзүңө ачып. Кандай керек, кандай керек? Кыргызстан. Кыргызстанбы? Баягы өзүң айткан 490, а? Токум, яман түгөт да бул. 490 сомдук коньяк. Албетте, бул тамаша. Арапбай, ийгилик, ийгилик, соодага ийгилик, анан оюнга ийгилик, э? Рахмат, рахмат чоң. Оюн жакшы өтсүн, баары ийгилик. Салам айтып барыңызга, колдоп келген жигит кызга. Ким ишак? Сен ишак. А балким, а балким, а балким. Yengi atir olganman, qalay? Nima bu? Yo'q, hali sepmadim. Нежный, нежный профиль подшох. Qani ham siz nima kirasiz? Meni poston qo'y bu. To'xta bola. Sen tepasan, men varataris bo'laman. Sen orqada to'xtab kelib turasan, ketdi. Qani, qani teping, qani. Ha, teparing, aka. Ey bolam, ochib tursa men uraman. Просто колунан тамыр таппай койдум. Анан тамыр тапкан жерге сайып койдум да. Хай, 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 хай. Оюн боюнча сенин оюң кандай болду? Оюн негизи жакшы. Мага мындай чындыгын айтканда, мага да опыт болду. Опыт алдым бул оюнданчы. Ооба. Сахнадан көрүп отурганда байкалат экен да, мен көрдүм да ошо бүгүнчү, ошону көрүп, опыт алып башка командалардан деңгээл эң сонун, чындыгында международный деп коет го, ошондой болду бүгүн оюн ошондой. Оригинал командасы кийинки жылы буюрса катышат, э? Буюрса катышабыз, буюрса катышабыз, ооба. Кудай насип этсе. Өзүңдө кандай жаңы? Өзүмдө ошол үйлөнүп. Үйлөнгөн кандай экен деп койсуң? А? Үйлөнгөн кандай экен? Кой эми өзүң деле билсең керек. Үйлөнгөнсүң го деп кой. Жакшылык. Сонун, рахмат, рахмат чоң. Оюн сонун болду. Казакстан миллион сынк ойноп койду. Мен негизи Вашингтон колдоп келгем, мен дары Вашингтонго. Вашингтон эми баары бир өзүнүкүн берген жок. Красавчик. Оюн чынын айтыш керек, башталганда аябай жогорку деңгээлде башталды. Анча мынча кемчиликтерин эске албаганда. Бирок негизи бүгүнкү оюн эң мыкты деңгээлде болду. Албетте ушул жаштарды ынтымакка чакырып, биримдикке чакырган долбоор бул. Ошондуктан ушул долбоорго көмөк көргөзүп, жардамдашып аткан ушул демөөрчүлөргө, Ош шаарынын мэриясына, Ош шаарынын мэрине терең ыраазычылык айтып коеюн, убакыттан пайдаланып. Негизи бүгүнкү оюн жакшы болду. Бул сахна көптөгөн жылдыздарды чыгарды. Бул сахнанын өмүрү түгөнбөйт, буюрса бул сахна дагы көптөгөн жылдыздарды чыгара берет деген ойдомун. Таланттуулардын чыныгы талантын көргөзө турган тала да бул поле ушундай. А негизи бүгүнкү оюн эң мыкты болду. Өзгөчө айырмаланып турган командалар болду. Бул Казакстандан келген Миллион командасы, Өзбекстандан келген Андижан командасы, анан Оштун Вашингтон командасы, ушу 3 команда алдыңкы көргөзүштөр менен бир аз командалардан өзгөчөлөнүп турду. Assalomu alaykum. Mana bugun O'sh shahar merini kubogi uchun bo'layotgan uchrashuvda ishtirok etdik. Albatta jamoalarning saviyasi juda ham yuqori. Endi o'ziga yarasha kamchiliklar bor, lekin bular hammasi mana shu nima deydi? Tomoshabinni kuldirish uchun, tomoshabinga yaxshi kayfiyat bag'ishlash uchun qilingan narsalar deb o'ylaymiz. Jamoalarga albatta omad tilaymiz. Xudo xohlasa O'zbekistonda bo'ladigan Toshkent shahar hokimini kubogi, Zo'r TV televideniyasining kubogiga barcha jamoalarni taklif etamiz. O'yin bo'yicha qanday? O'yin qanday o'tdi? O'yin boya aytganimdek o'ziga yarasha yutuq tomonlari ham, kamchiliklari ham bor, lekin biz bitta narsaga hayron qoldikki, mana shu kirgan tomoshabin har bitta jamoani, u xoh Qirg'izistonning jamoasi bo'lsin, xoh Qozog'istonning jamoasi, xoh O'zbekiston jamoasi bo'lsin, lekin birdek ishqibozlik qilishdi. Buning uchun tomoshabinlarga albatta katta rahmat aytish kerak. O'yin saviyasiga keladigan bo'lsak, balki format sal boshqacharoqdir. Biz endi XVZ, ya'ni qo'noqlar va zukorlar formatidan kelib chiqib baholadim men. Lekin ishtirokchilardagi ishtiyoq va ulardagi ijrochilik mahoratiga haqiqatan tan berish kerak. Hammasiga omad tilaymiz. Негизинен бүгүн ушул кайрадан эле эл аралык деңгээлдеги Ош шаарынын мэринин кубогу көңүлдүү жигиттер күлкү долбоорунда болуп өттү. Негизинен оюн мурунку кубоктой эле андан кем болгон жок. Андан өтсө бийик болушу мүмкүн, бирок андан кем болгон жок. Мыкты командалар катышты. Ошол оюнга Демөөрчүлөргө мен терең ыраазычылык билдиргим келип атат. Эң биринчиден, ушул жаштарды колдогон Ош шаарынын мэри Таалайбек Насырбековичке терең ыраазычылык билдирем. Ушул уюштурууга жардам берген Ош шаардык маданият башкармалыгына, башкы демөөрчүбүз. Чындыгында, конокторду чакырып, буларды жайгаштырып, эми расход чоң, бирок ошолорго жакшы жардам берген Сапат Глобал курулуш компаниясы, Ош Пирим телеканалы, бул башкы медиа өнөктөш, жана ошондой эле Москвадагы Доктор Тилек клиникасы жана кайсы демөөрчүлөр бар эле, сулуулук боюнча ушул Бурул Хейр сулуулук салонуна, Асад Продакшнга, мына силердин Ютуб каналыңарга деги эле, Эмпа фирмасына, баарысына. Эң негизги анан тамак аш боюнча жардам берген ушул Ош шаарындагы Сити ресторанга терең ыраазычылык билдирем. Мына ушул демөөрчүлөрдүн колдоосу менен, эң биринчи эми Аллах насип кылып, ушулардын колдоосу менен, буюрса, бүгүнкү оюн жакшы деңгээлде болуп өттү. Урматтуу достор, урматтуу Торнадо командасынын жалпы күйөрмандары, сиздерге бир кайрылуу бар экен, кулак салабыз. Урматтуу достор, бүгүн биздин күйөрмандар ишеничти актай албай калдык, бирок анын себеби бар, биз өзүбүз актай алабыз. Бүгүн же эки же үчүнчү орун болдук. Анын себебини, эмнеге биз ылдыйга түшүп кетип ала албай калдык, биз айтабыз. Калыстардан бирөөсү адашып, Элдияр агабыз. Элдияр агабыз адашып беш көтөргөн, негизи кагазга жети деп жазган экен. Өзү келди, биз менен сүйлөштүк. Мындан мурдакы оюнда дагы биз нормальный чемпион болгонбуз, эки командага берген. Ушундай түшүнбөстүк нерселер болуп атат. Мурунку оюнда дагы, мындайча айтканда, упайлар тең болуп калган, бирок бизден бир упай калып кеткен биз менен биринчи орун болгон команда. Түшүнбөстүк болгон. Эми ушундай түшүнбөстүк нерселер болуп атат, кечирип коюңуздар. Командасынын оюнда ар бир оюнда эле ушундай түшүнбөстүктөр бизге боло бербеши мүмкүн эмес бул нерсечи. Тамаша, негизи. Ойнобойт, калжыңбай. Ушул алып таштаң. Ошол баардык көрөрмандарга чоң рахмат, дагы бир жолу кечирим сурайбыз, биз ала албай калдык. Бирок, туугандар, жаңы проекттер, сериалдарды күтүңүздөр. Достор, жаштар, мүмкүн болсо кол чаап бериңиздер. Бүгүнкү оюнубуздун жеңүүчүлөрү, экинчи ирет Ош шаарынын мэринин кубогунун ээлери Миллион командасы. Эмоция менен бөлүшөлүчү. Эмоция зор го, әдемі го, енді айтып жеткізе алмайсың оны. Күшті, жүрөктө баары шоковое состояние де жатырмыз, рахмат. Экинчи ирет буюрса чемпион болуп атасыздар. Кийинки жылы дагы буюрса күтөбүз сиздерди. Анан Ошингтон командасына бир кайрылууңуздар сиздердин. Ошингтон командасына кайрылуу сөзүңүздөр. Рахметimiz да, рахметимизди айтамыз Ошингтон командасына, сондай балдарды тәрбиелеген Оштун халкына рахмет айтамыз. Чоң рахмат. Чоң рахмат, Ош. Чо за ча? Чоң рахмат деген үлкен рахмет да қазақ тілінде. Сол біз просто тіл түсінбейміз да разминкадан. Көрмандарға рахмет, миллион фандар, көрмандар, аман болыңыздар. Бұйырса концертпен келіп қаламыз Ошқа. Миллион жеке концертімен. Рахмет сіздерге. Сол кезде Алла қаласа жақсы алды, тек қана жақсы күндерде жолығайық. Урматтуу достор, көңүлдүү жигиттер күлкү долбоорунун Ош шаарынын мэринин кубогунда Ошингтон командасы татыктуу оюн көргөзүп, бир кол чаап коелучу, поддержка кылып. Так, оюн боюнча оюбузду, жеке оюбузду билдиребиз. Кеттик. Кимден баштадык? Команда капитаны Алмаз, кеттик. Оюн боюнча свет өчүп калбадыбы? Свет өчүп калды. Жандыр. Жандыр. Оюн боюнча, оюн тууралуу айтсак, оюн сонун болду, өтө чоң деңгээлде болду. Профессионал командалар келиптир. Четтен келген командаларга ыраазычылык билдиребиз, чындыгында атайын алыстан келгени үчүн. Ошо оюн сонун болду. Рахмат. Кемчиликтер? Кемчиликтер эми толтура, кемчиликтер толтура. Уюштуруу жагынан бар, командалар жагынан бар, дагы башка жагынан, короче, кемчилик нормально эле болду. Кемчиликсиз иш болбойт дейт. Медерге кандай болду? Көбүн эсе Медерде бир аз мурдагыга салыштырмалуу өзгөчөлүктөр байкалды. Менде эмне болду? Мен чын көңүлүмөн, жүрөгүмөн жеңүүнү кааладым. Алладан ушунчалык сурадым. Алла Таала ушунчалык мээримдүү, ушунчалык мээримдүү бересен зат. Аллага бул жашоодо Алладан башка мактоого татыктуу зат жок да. Аллага миң шүгүрлөр болсун. Эми оюн боюнча айта турган болсок, команда, балдар, сиздерге чоң рахмат. Кудайым буюрса, ушу ийгиликке жеттик. Бунун баары балдардын. Анан ушул жерде мисалы үчүн биздин жардам берген агаларыбыз, жардам берген инилерибиз, жардам берген досторубуз, жардам берген мээрин карындашыбыз. Мындайча айтканда, Ош элине, Кыргызстан элине ыраазычылык билдиребиз. Себеби ушунчалык жардам беришти. Эгерде биз утулсак, Ушунчалык мен жүрөгүмөн атышкан элем, себеби мурунку оюнда биз түшүнбөстөр болуп, даярдана албай, баягы эки команда биригип, ошондой болуп калып утулганбыз. А бунусунда дагы утулсак, биз ал нерсени көтөрө албайт элек да. Кудайым ушунчалык берди, үйүмө ошондой болот эле. Ошол анан биздин ушунчалык жакын досубуз, ушунчалык бир жөнөкөй, бул мисалы үчүн бул жашоодо мындай өтө күчтүү, өтө жөнөкөй жана ошондой эле өтө мындай, чындап айтканда, кубоктун ушул алып берүүгө дагы мындай кыйла салымын кошту Арапбай дагычы. Илайым, Арапбайдын самсалары көп өтсүн десең. Мен жакшы ниет кылып, мен жакшы. Арапбайга эң жаккан бир дуба болду деп коелу, э? Ооба. Кандай ойногон, кандай экен сахнада? Оюн аябай сонун болду, мага жакты. Эми мен жөн гана себепчимин да, баары Кудайдан. Кудай каалабаса, чымын дагы кымыркай албайт. Биз деги адамдар өзү себепчи болуп калабыз. Кудай Таалам каалап, ушунчалык уттук. Мен аябай кубанычтамын, оюн аябай сонун өттү. Силерге баары рахмат, тынч болгула, ойноп күлүп жүрө берели. Самсалар көп көп өтө берсин. Бузайт этпейлиби? Оюндан кийин Арапбайга коньяк алып берип койгула, э? Ичпейбиз, бу тамашалап эле атат, бир мем чыгып кетти го, бухайт этпейлиби дегенчи. Биз эч ким бухайт этпейт, башкасы деп койсоң. Тарс эткен баары тамаша. Тарс эткен баары тамаша. Арапбай болбойт деп койсоң. Арапбай дагы уже бүгүндөн баштап биздин команданын составына кошулду деп койсом. Кааласа. Тамаша. Эми бара бара семире баштайбыз. Алы бала совсем болуп кетет, көрөсүңөр го. Совсем болот го. Очкилерге коюп деген. Силер мыякта каласыңар, кудай кааласа. Портер самса сатам дейсиң. Кудай буюрса. Күйөрмандарга кайрылуу болсун. Күйөрмандарга, бүгүн залда олтурган күйөрмандар жана бизде эфирдин сыртында көрүп отурган күйөрмандар, баарыңыздарга чоң рахмат, ушу бизди колдогонуңуздарга чоң ыраазычылык болуп билдиребиз. Элибиз колдоп, элибиз алдыга сүрөбөгөндө, биз бул нерсеге жетпейт элек. Ошол кыргыз элиме чоп чоң рахмат. Урматтуу достор, урматтуу айымдар, мырзалар, Ошингтон командасынын жалпы күйөрмандары, буюрса оюн YouTube каналдарга чыкканда кандай деңгээлде болгону жана Ошингтон командасы кандай оюн көргөзгөнүн жана жыйынтык кандай болгонун баарыңыздар чогуу күбө болосуздар. Мына ушинтип биз бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Баарыңыздарга чоң рахмат. Подписацияны басып, коңгуроону басып, катталып койгонду унутпаңыз. Ошингтон командасы.